Урматтуу мекендештер, Бердике баатыр көчөдөн, ушул Фрунзе көчөнүн боюнан ушул чакан там сатыкка коюлду. Шашылыш түрдө баасын башында эле айтып коеюн, 28 000 доллар деп атат, туугандар. Анда эмесе дарегине көңүл буруп туруңуздар. Могул Чапаева көчө, бул жакта Пушкина көчө. Чапаева көчө менен Пушкина көчөнүн ортосунда, Бердике баатыр көчөсү 104 даректе ушундай ак селькаттан тамды көрө аласыздар. Күн батышты көздөй кетип атканда сол тарапта Фрунзе магазини, мына Фрунзе 98 деген магазиндин үстүндө үчүнчү там. Туугандар, негизинен өзүңүздөр билесиздер, бул Бердике баатыр көчөсү бизнеске чынында эле ылайыктуу көчө. 6 сотых участок, тамга жашаса да болот, ичинде квартиранттар жашап атат, центральный водопровод киргизилген. Кааласаңыздар, бул тамды сүрдүрүп, тазалап, бул жака өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди баштасаңыздар болот. Кененин караңыздар, аябай ылайыктуу. Үйдүн ичин дагы бир катар тартып көргөзүп коеюн. Убактылуу жашай берсеңиздер деле болот. Бисмилла. Мына киргенде эле прихожка, оң жакта чай ичүү бөлмө, сол жакта кухнясы, топкасы, склады, печкасы бар экен. Коридор, коридордон оңго бир балдардын бөлмөсү, уктоочу, оң жака ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Түз киргенде зал, залдан сол жака дагы бир бөлмө. Чынында эле арзан койду. Өзүңүздөр дагы бул жактагы Фрунзе көчөдөгү бааларды билесиздер. 28 000 долларга келип алып коюңуздар, туугандар, ушундай жолдун боюнан участок издеп жүргөн болсоңуздар. Видеону жыйынтыктайм, төмөндөгү экрандагы номерге чаласыздар.